Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 26-январь 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге шаардын центри болуп эсептелген Ошский райондон сатыла турган эки бөлмөлүү четкий квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Биринчи эле болуп мен сиздерге даректерин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Мен турган жер, туугандар, Ошский район, Авиценна көчөсүндө турам. Бул жака бир аз эле, бир 200 метр түз чыгып бара турган болсоңуздар, ХБКнын эң негизги көчөсү болуп эсептелген Раззаков көчөсүнө чыгып барасыздар. Ошол көчө менен кесилишет. Ошол Раззаков көчөсүнөн сиздер Авиценна көчөсүнө киресиздер дагы, бул жака 200 метр түз жүрүп келгениңиздерде ушул эле көчөнүн оң тарабында мына ушул тогуз кабаттуу новостройка домду көрөсүздөр. Ушул тогуз кабаттуу домдо жанагы сатыла турган квартирабыз жайгашкан, туугандар. Тактап айтканда, ХБКда, Ошский райондо жайгашкан Канике ресторанын билесиздер, эски Канике ресторанын, ошонун эле арт тарабында жайгашкан, туугандар. Ушул домдун алдына бара бериңиздер, маалымат беребиз. Так, мынакей, туугандар, мен жанагы айткан домдун алдына дагы келдик. Бул тарапта өзүңүздөр көрүп атасыздар, домдун алды кеңири, кенен экен. Бул тараптарга кеңири машинаңыздарды токтотуп кое берсеңиздер болот. А бул тарапта болсо ушул домго тиешелүү болгон детский мини площадкасы дагы бар, туугандар. Мына ушул тараптарга дагы машинаңыздарды кеңири токтотуп кое берсеңиздер болот. А жанагы сатыла турган квартирабыз болсо ушул тогуз кабаттуу домдун экинчи подъездинде, жетинчи кабатында жайгашкан. Так, мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жанагы сатыла турган эки бөлмөлүү четкий квартиранын алдына дагы келип калдык. Жетинчи кабатта турабыз. Эми новостройкаларды билесиздер, коридорлору, подъезддери, бүт баардыгы кеңири, кенен, таза, сонун болот. Лестница менен чыгып келе бересиздер. Кааласаңыздар, бул тарапта лифт дагы кызматта, азыркы учурда орнотулган, кадимкидей иштейт. Лифт менен чыгып келе берсеңиздер болот, туугандар. Азыр мен колдон келишинче сатылуучу квартира тууралуу маалымат алып бергенге аракет кылам. Эгерде кандайдыр бир сурооңуздар пайда болгон болсо, ээсинин номери экранда жазылган. Албетте эле өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Жалпы аянты 71 квадрат метр, өтө кеңири, кенен. Ремонту кечээ жакында эле болгон, өтө сонун болуп ремонт болгон. Келип жашай бересиздер. Так, мына ушул бронь эшикти ачып, квартиранын ичине кирип келе бересиздер, туугандар. Условияларына келе турган болсок, суу, свет, газ, канализация, отопление, бүт баардыгы бар, баардыгы центральный. Анан бул домдо отопление прямой ТЭЦке уланган экен, кышындасы абдан жылуу, жылытат экен. Бул жакта даже подъезддерине кийин келгениңиздерде көрөсүздөр, подъезддери дагы жылуу экен. Так, бул прихожкасы, кысылбай каалаган бөлмөңүздөргө кирип барасыздар. Сол тарапта автомат дагы орнотулган. Асты ламинат, дубалдары моющий обой, потолоктору натяжной, мына ушундай жарык бергич жакшы лампалар орнотулган. Так, бул жака түз кире турган болсоңуздар, кухнясы, туугандар. Квартира 71 квадрат метр, а кухня өзү эле 22 квадрат метр чыгат экен. Мындай студия тибиндеги кухня кылып койсоңуздар болот. Мисалы, бул жака киргениңиздерде сол тарапка кухонный эмеректерди орнотуп, бул балкон тарапка стол, диван, телевизор коюп алсаңыздар дагы болот. Мындайча айтканда, кухнясы өтө кеңири, кенен экен. Газ дагы кирген, бул тарапта көрүнүп турат. Үй ээси айтып атат, газ дагы сотрудниктерди чакырып, мына ушул трубаларын ылдый тарапка түшүрүп, жылдырып койсо дагы болот экен, жылдырып берет экен өздөрү. Ремонтторун көрүп атасыздар, өтө сонун, макташтын кереги жок. А бул тарапта болсо, туугандар, балкону дагы бар. Анан бул квартира сквозной, мындай күнгөй тарапта жайгашкан квартира. Например, бул жактан күн чыкканда эле мына ушул сатылуучу квартирабызга күн тийип турат. Солнечный сторона деп коет го. Мынакей, туугандар, көрүп атасыздарбы, бул тарапта жалаң пятиэтажный домдор. Условияларын айттык, туугандар. Бүт баардык условиялары бар: суу, свет, газ, канализация, отопление, баардыгы бар, баардыгы центральный. Эшиктерин дагы көрүп атасыздар, апапакай болгон жакшы дизайндагы эшиктер коюлган. Сол тарапта болсо бул менимче бир спальня кылып алсаңыздар болот. Ремонтторун көрүп атасыздар, айнек терезелери пластик, занавескалар орнотулган. Мына ушундай, туугандар. Так, бул жак болсо экинчи бөлмөсү, туугандар. Занавескалардын дагы сонундарын алып илип коюптур. Мындайча айтканда, квартираны ачат экен. Так, дагы кандай маалымат берсек сиздерге? Документтери так, үй ээси өзү закон түрүндө жакшылап сиздерге өткөрүп бермекчи. Лифттери дагы иштейт. Эми, албетте эле, өзүңүздөр дагы кийин келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Бул санузели, полудубалы кафель, унитаз, раковина, күзгү, ванна, бүт баардыгы бар, туугандар. Так. Эми баасын айтайлы. Баасы болсо 64 000 долларга бааланды. Албетте эле, айткан баасында эч ким сатпайт, өзүңүздөр билесиздер. Албетте эле, соодалашуу болот, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик. Шаардын өтө сонун жеринде жайгашкан ушул эки бөлмөлүү четкий квартираны колдон чыгарбаңыздар. Сак саламатта калыңыздар. Көрүшкөнчө.